Assalamu алейкум, урматтуу Көкбөрү күйөрмандары. Сиздер менен кайрадан Көкбөрү каналы. Көкбөрү боюнча дүйнө чемпионаты жана көптөн көп күткөн казак-кыргыз оюну башталарына саналуу гана күн калды. Акыркы жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Бул чыгарылышта биз достуктун толук курамы менен тааныштырып, даярдыктарын айтып беребиз. Сарыөзөндүн күйөрмандары Рустам Тыналиевке кандай баалуу белек берди? Алдыдагы турнирге Көкбөрү Федерациясы жаңы тайгазан жасатканы тууралуу дагы айтып беребиз. Андыктан видеону аягына чейин көрүңүз. Достук командасы учурда Ысык-Көлдө машыгып жатат. Буга чейин Бишкек шаарындагы Аккула ат майданында 3 жолу машыгуу өткөрүшкөн. Достук командасынын курамында эч өзгөрүү жок. Достуктун намысын төмөнкү оюнчулар талашат. Сиздердин өтүнүчүңүздөр боюнча акциянын мөөнөтүн узарттык. Саймадан үйдөгү интернет менен телевидениеге 55% арзандатуу. Болгону 580 сомго жогорку ылдамдыктагы интернет, 200дөн ашуун телеканал, кинотеатрларды көрүү мүмкүндүгү жана белекке приставка берилет. Ылдамда тезирээк өтүнмө калтыр. Сайма күйбүз толугу менен кошул. Кыяс Ниязов, Кубаныч Султан уулу, Эрсултан Айдаркан уулу, Марлис Койгелдиев, Нурбек Юсупов, Аскат Аскаров, Султан Русланов, Элдияр Жеңишбеков, Эмирлан Жеңишбеков, Манас Ниязов, Астаркул Табышев, Ильяс Исаков. Оюнчуларда өзгөрүү болбогону менен аттарда өзгөрүү болорун айтышты. Манас Кулундуну, Кубантай Малышты, Марлис Алайды, Элдияр Болтту, Эмирлан Намысты, Нурбек Юсупов куманды минери белгилүү болду. Ал эми Эрсултан Айдаркан уулу буга чейин минип келген Талас Аргымагы жаракаттан улам турнирге катышпайт. Ошол себептен Эрсултан Атаман деген аргымак менен машыгып жатат. Эсиңиздерде болсо, Атаман деген аргымакты буга чейин Айзем Болотуулу ойнотконун билесиздер. 2016-жылы Айзем Достукта чапкан. Ал эми 2017-жылы бул атты Кубантай Казакстандагы Экспо турнирине алып барган. Чемпиондук курам менен Достук өзүнүн мыктылыгын далилдеп, кайрадан 1-орунду ала алабы? Пикир жазыңыздар. Сарыөзөн командасынын күйөрмандары Рустам Тыналиев менен Фархат Бешекеевке 2ден арашан козу белекке беришти. Күйөрмандар алдыңкы убакытта башка оюнчуларга дагы ушундай белек берерин айтышты. Assalamu alaikum жигиттер. Мына биякта Рустам менен кичине болсо да өз күнүнө таанышып, 4 козу эме кылып атат, арнап атайын ушу бизден колдон келишинче колдоо деп. Ошо молодец, Рустам. Жаштарга үлгү болуп атасың. Сендей намыскөй болсун дейм. 4 ашан козуну Рустам менен Рахатка берип атабыз. Мынакей улак баш. Ошо Кудайым буйрусун. Рустам. Ошо мындай жакшы ниеттерден бол. Көкбөрү Федерациясынын вице-президенти Рамис Жунусалиев жаракаттарды азайтуу үчүн кооптуу болбогон тайгазанды 1 миллион сомго жасатышканын айтты. Биз азыркы турнирге жаңы тайгазан жасап туруп атабыз. Жаңы тайгазан коопсуз, мурунку тайгазандарга караганда коопсуз тайгазан болот. Бүгүнкү күндө ошол бизди профессионалдык ошол скульптор Руслан деген байкебиз ошол бүгүнкү күндө тайгазанды мындай айтканда стекловолокно менен жасап, анын үстүнөн 5 сантиметрден 10 сантиметрге чейин шума изоляцияны кылып, анын үстүнөн резинка каптап, аябай коопсуз тайгазан болот. Мында өзүңүздөр көрөсүздөр, буйруса бир жуманын ичинде ошол тайгазаныбыз даяр болот. Тайгазандын каражаты 1 миллион сомдун тегерегинде болот. Урматтуу күйөрмандар, Көкбөрү Федерациясынын ишине кандай баа бересиздер? Ой пикир калтырыңыздар. Анан албетте видеого лайк коюп, каналга жазылууну унутпаңыздар. Кызыктын бардыгы алдыда.